Саламатсыздарбы, менин катталуучуларым! Бүгүн мен сиздерге ичеги, карын, өт, боор ооруларына ичиле турган дары чөп боюнча маалымат берейин дедим. Бул дары чөптөрдү атайын Алтайда технологдор жасашат. Бул бир пакеттин ичинде 22 чөп бар. Мына, өзүңүздөр көргөндөй, бозунаш бар, койчунун сумкасы деген чөп бар, өгөй эненин чөптөрү бар, жүгөрүнүн чачтары бар, эшен чай, укроптун уруктары бар, ит мурут бар, кара мыздын тамырлары бар жана дагы бизде кездешпеген көп дары чөптөр бар. Бул дары чөптү кимдер ичсе болот? Бул дары чөптү ким терапевттен, гепатологдон дарыланып атса, кимдин боору гепатит деп же цирроз деп, же бооруңузду май басыптыр, же өтүңүз толуп калыптыр деген диагнозу бар адамдар дарыланып аткан учурда, дарылангандан кийин ичсе болот. Бул бир пакети бир айга жетет. Эгер мурунку анализдериңиздер начар чыккан болсо, бул дары чөптү 2 ай ичип, анан кайталап анализдериңиздерди тапшырсаңыздар, мындай өзгөрүүлөр болот. Эгер кимдерге ушул дары чөптөр керек болгон болсо, менин номериме чыгып, сурап алсаңыздар болот.